Ушундайда бир нерсе кылайын дейм, жакшы эле баштайм, бирок окшошпойт, деп бурул китебин түртүп салды. Менин мээм жетпейт окшойт. Бир нерсе кыла албай калса, бурул дайыма ошентип күнкүлдөп баштайт. Мындай нерсе анын жашоосунда көп болот. Мектептен көп тапшырма беришет, аларды аткарыш керек. Бир отурганда эле баарын дароо бүтүрүп салыш кыйын. Аларды кылам деп кыйналасың. Жок, бурул кээ бир нерселерди кубаныч менен оңой эле кылып коет. Мисалы, ал китеп окуганды жакшы көрөт, өткөн каникулдар тууралуу аңгеме түзүү ага абдан жагат. Башка учурларда ага жакпаган бир нерсени кылыш керек болсо, ал көңүлү келбей, аракет кылгысы келчү эмес. Математикадан берген эсепти чыгара албай калса, математика меники эмес деп актанчу. Адабият сабагынан кат жазуудан көп ката кетирип, начар баа алып калса, менин мындайга шыгым жок да деп калчу. Жуунуп кеткен топчусун тагып жатканда эби келбей кыйналып кетсе, эх, колумдан келбейт, окшошпой жатсам эмне кылайын дечи да көңүлү чөгүп таштап салчу. Анын камкор ата энеси аны далай жолу ар кандай кружокторго жаздырышты. Кол өнөрчүлүк кружогу, шахматка, бассейнге, жада калса музыкалык мектепке да жаздырып көрүштү. Шахмат ойногон балдарды көрүп башында аябай кызыккан, бирок аны да үйрөнүш керек да. Бир аз аракет кылып көрдү, эч жыйынтыксыз. Бурул бир иш баштаса, дароо эле болуп кетүүсүн каалачу. Музыкалык мектептен ал пианинонун жанына отуруп черти баштаса эле кубулжуган музыка чыгат деп ойлоптур. Андай эмес экенин түшүнгөндө, биринчи сабактан кийин эле музыкалык мектепке баруусун токтотуп койду. Ошентип, биздин бурулубуз пианиноны ойногонду да, байпак түйгөндү да, сууда сүзгөндү да үйрөнгөн жок. Көбүрөөк кармалган кружогу сүрөт кружогу болду. Ал карандашты туура кармаганды, гуаш колдонгонду үйрөнө баштады. Алар акварель краскаларын колдоно башташканда кыйынчылыктар башталды. Акварель краскалар анын тилин албай, ар бери агып, аябай жүдөттү. Эми эмне кылам эми? Менден сүрөтчү чыкпайт экен, деди ал. Өтө деле бул нерсеге кайгырбай, сүрөттү калтыранга туура келет эми. Бүгүн болсо, бурул англис тил сабагын кылып жатты. Бул да оңой эмес экен го. Ал англис тилинде бир нече сүйлөмдү жатташ керек экен. Крокодил сүзө алат. Crocodile can swim. Бир кыска сүйлөмдү жатташ үчүн канча кайталады. Тили келбей бир кыйналса, эске тутуп кала албай дагы кыйналды. Ошентип жатып, ал эч пайдасы жок аракеттерин калтырды. Кечки тамактан кийин атасы бурулду чакырып мындай деди. Кана кызым, мага айтып берчи, крокодил сүзө алат деген сүйлөм англис тилинде кандай болот? Ой ата, сурабай эле коюңузчу. Мен аны такыр эстен кала албай койдум. Англис тилинен тапшырмаларды кыла албай жатам. Таптакыр болбой жатат. А болуш үчүн сен эмне кылдың деп сурады атасы. Эмне кылдым? Аракет кылдым. Кылдым. Болбой койду. Анан эмне кылам? Калтырып салдым. Болбосо эмне кылайын анан? Кызым, мени карасаң, кандай деп ойлойсуң? Крокодил сууда сүзгөндү үйрөнүш үчүн канча аракет кылды? Бурул ийнин кушуруп койду. Атасы болсо сөзүн улап, менимче, деди ал. Эгерде крокодил кайра-кайра аракет кылбаса, сүз албай чөгүп кетмек. Крокодилди бияка кое турабычы. Мени деле карасаң, мен эмне дароо эле ушундай кыйын сүрөттөрдү чийгенди бир отуруп үйрөнө алды дейсиңби? Ай эмне? Андай эмеспи? Деп таң калды бурул. Албетте жок. Мен институтта окуганга эле 5 жыл коротком. Анан азыркыда жакшы тартыш үчүн да канча эмгектенгем дейсиң. Дагы бир аракетимди айтсам, мен апаңа канча жолу гүл бердим. Бир эле жолу эмес. Ал мага турмушка чыгышын суранып артынан канча жүрдүм, деп күлдү атасы. Көп аракеттендим. Анан биз үйлөнгөндөн кийин апаң дароо эле ушундай даамдуу тамактарды бышырганды үйрөнө алды дейсиңби? Жок, ал кайра-кайра жасап атып анан үйрөндү. Азыр апаң ресторанда иштесе да болот. Ошондуктан кызым, кел, сен дагы бир жолу аракет кылып көрчү. Күч жумша, эмгектен, анан жыйынтык болот. Болбой койсочу, деп күңгүлдөдү бурул. Болбой койсо, дагы бир жолу аракет кыл, деп атасы жылмайды.
Сырдын баары так ушунда. Бурул дагы бир жол аракет кылып көргөнгө макул болду. Албетте, а дегенде бул бой жатты. Бирок ал крокодилди эстеди. Эгер да ал сүзгөндү үйрөнбөсө чөгүп кетмек. Ошондуктан ал кайталап жатты, кайталап жатты. Анан кандай деп ойлойсуңар? Ал 12 жолу кайталагандан кийин гана жаттап калды. Бурул аябай кубанды. Анын кубанычы өзү жакшы көргөн таттуу балмуздактай таттуу болду. Анан ал бөлмөсүнөн чыгып катуу үн менен "Крокодил can swim" деп катуу айтты. Апасы сүйүнгөндөн колдорун чабыйды. Атасы болсо, "Мына, көрдүңбү? Эмгектенсең эле баары болот бекен?" деди. Аракет кылса, адам баарына үйрөнө алат. Кудайдын сөзүндө жазылган: "Жалкоо эңсейт, бирок эңсегени бекер." Ал эми аракетчил адамдар тоюшат. Накыл сөздөр 13:4. Демек, аракет кылгандарга Кудай батасын берет. Ошол күндөн баштап, Бурул баягы крокодилди эстен чыгарбай, ар бир кылган ишин аягына чыгарганга аракет кылып калды. Кылган ишин майын чыгарып жасап калды. Кымбаттуу балдар, силер дагы баштаган ишиңердин баарын аягына чейин чыгарганга аракет кылгыла. Болбой жатса, дагы кылып көргүлө, анан акыры сөзсүз болот.